аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүйрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тыштыкты жана согуштуу чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Одо мен Мэри Масаналы. Баткен облусу аймагынан Орусияда жумуштап жүргөндөр расмий маалымат боюнча 30,000 ашат. Четке иш издеп кеткендердин кайсыл бир бөлүгү үйгө бала бакырасын караан болуучу үчүн жубайын да калтырып кетет. Бой кеткен эркектер четке жүрүп, үй бүлөсүн таштап, Орусияда башкага баш кошуп алгандары да бар. Бул көрүнүштүн артында үй бүлөнүн бузулушу бар дешет баткендик келиндер. Миграцияны үй бүлөгө тийгизген таасиринин баткенден Жеңиш Айдаров баяндайт. Ушу кеткенден кийин 2 жылдан кийин ушул айылда тааныштардан уктуп, ушу жактан жалап аттан деп, каяктан бир жактан айыл алып апты деп, ошону менен жашап атабыз, эч эмеси жок, кабары жок. Бул жолдошу Орусияга барып, үй бүлөсүн багам деп кетип, минтип бул жактагы бала чакасын таштап кеткенде, үч баласын кайын журту жана өз ата энесинин жардам менен багып жаткан Сейилхан эже. 500,000 чукул калкы бар Баткен облусунан Орусияга жумуштап кеткендер 35,000 киши деп расмий маалыматта айтылып келет. Четке кеткендерди үй бүлөсүн бардар багуу үчүн тапкан пайдасы облустук бийлик жылдан жылга көбөйүп жатканын айтып турушат. Өткөн жылы Баткен облус аймагына Орусиядан которулган жалпы акча 6 миллиард сомду түзгөн. Ошол эле учурда тапкан пайдага караганда бир топ эсе орду толгусу зыянда болуп жатканын көпчүлүк эле айтып жатышат. Аял бала чакасын айылга калтырып кеткен аталардын кээ бирлери чет жерде моралдык жактан бошошуп, айылдагы бала чакасын унутуп же таштап кеткендери коомчулукту түйшүлтө баштады. Мындай учурга түшүп калган аялдар жолдошунан калганын же күйөөсү Орусияда жүрүп башкага үйлөнүп алганын ачык айта албай же айланадан тартынып калышат экен. Күйөөсү акча алып келгени кетип 5 жылдан бери башка бирөөгө үйлөнүп кеткенин алгач тартынып жүрүп эми көнүп калдым деген Сейилхан эже менен жолуктум. Катта балам 10 жашта, анан кийинкиси 7 жашта, анан кийинкиси 5 жашта. Күйөөм Россияга кеткен. Ошо биринчи барганда сүйлөштүрчү деген чоңча. Аны алган 1-2 жолу барып келип жүргөн. Сүйлөштүрчү деп ошо кирип кеткенден кийин чоңча зынак кылып сүйлөшүп турат деген. Пул салчубу деп азыр пулам сабай койду, зонугам коюп койду. Ошо кеткенден кийин 2 жылдан кийин ушул айылда тааныштардан уктуп, ошо жактан жалап аттан деп, каяктан бир жактан айыл алып апты деп, ошону менен жашап атабыз, эч эмеси жок, кабары жок. Байланышпай койдук. Балдарыңызды мындай кантип багып атасыңар? Кыйынчылык болотобу? Кыйынчылык болот. Мал калым бар, эгин тегиним бар, ошол менен эптеп күн өткөрүп атабыз. Анан кайнатамдар жардам берет, өзүм апамдар жардам берет. Күн өткөзүп атабыз ошентип. Сейилхан эженин короо сарайы таза шыпырылып, көчөттөр акталып, эшик астында кеч күздө ачылчу гүлдөр айдалган. Бирок короого кирген эшиктин илгичи иштебей калган. Короого суу келүүчү арыктар кенен чабылган эмес. Мындан улам акыркы жылдары бул үйдө карылуу эркек иштебегени көрүнүп турат. Сейилхан эже күйөөсүнүн Орусияда жүрүп башкага үйлөнүп алганын алгач укканда колу кошунадан уялып жүрдүм. Бирок ата өзү үч баласын ойлобосо менде эмне күнү бар дейт. Биринчи укканда кичине-кичине уялып жүрдүм. Кийин анан азыр элден уялбайм калдым. Өз келип балдарым бакпаган экен, жообумду берсең ажырашам. Минтип четке кеткен балдарынын атасынан же анын тапкан акчасынан жок калган үй бүлөлөр аз эмес. Мындай учурга түшүккөн аялдар өз арзумугун же ички бугун элге уят деп көпчүлүккө айтуудан аянып турушат. Миграциянын оң эмес пайдасынан көпчүлүк учурда аялдар запкы жеп, убактылуу башка үй бүлөлүк өнөктөштөрүн таап, кайра өз бала чакасына келгендери да бар дейт Баткендеги жаңыл кризистик борборунун жетекчиси Токтокан Мамбетова. Көп эмес го, бирок көп эле. Бул примерлер, мисалдар өтө эле көп. Башка бирөөгө тийип алган мезгилдер бар экен, башка бирөөгө үйлөнүп алган мезгилдер бар экен. Ошондой эле көп мисалдарды айтып атышат. Ал жерде бир 5-6 ай жашап туруп, кайра келип эле дагы өзүнүн аялы менен жашап атат. Эми биз аны көзүбүз менен көргөнүбүз жокко, бирок мындай фактылар достоверный болуп атат. Бул деген биздин кыргыздардын генофондуна өтө чоң зыян, коркунуч алып келип атат. Вымирание, орусча айтканда вымирание болот да. Төрөт жашындагы жаштарыбыз бүт бардыгы Россияда жүрүп атат. Мындай мисалдар көп айтылчу болду. Бул деген биздин генофондко өтө чоң зыян алып келет. Төрөт курагындагы жаштарыбыз баары миграцияда жүрөт. Минтип үй бүлөдөгү аял эркек бири биринен алыстап көпкө жүрүп калганда сагынычы таркап башка бирөөлөр менен жашаганга мажбур болууда. Ошондуктан аял эркек чогуу Орусияга барышы керек деген пикирлер көп.
Токтокан Мамбетова болсо аял эркектин чогуу миграциялап жүрүшү эле маселени чечпейт. Бир көйгөй экинчи маселени жаратып жатат дейт. Бир проблема экинчи проблеманы алып келип атат. Балдар кароосуз калып атышат, тарбиясыз калып атышат. Миграцияны токтотуш кыйын. Бирок жок дегенде ошол азыр миграцияда жүргөндөргө биздин мамлекет ошол Россияга карабы, Казакстанга карабы ошол өлкөлөр менен бир келишимдерди түзүп туруп, ошо семьялары менен балдарын мектепке берип, детсадтарга берип, семьясы менен жашай турган бир шарттарга келишимдерди түзсө, менимче мына семьялардын деградациясы токтойт эле деп ойлойм да. Себеби азыр өтө коркунуч абалда туруп атат, биздин семьялар деградация болуп атат. Баткен башка аймактарга салыштырмалуу социалдык жааты төмөнүрөөк болгондон бу айтор четте жумуштап жүргөндөр арбын. Негизги жумушчу күч эле четке кетпестен келечек муундагы балдардын ата-энесинин тарбиясынан ажыратып, кала берсе атасынан да айрылтып жатыптыр. Алган эмес Орусияда жумуштап кайра мекенине келген эркектердин кээ бирлери психикалык жактан чыңалууда болуп, көптөгөн стресстерден кийин мүнөзү да өзгөрүшүнө таасир берип жаткандай. Жолдошу менен 15 жылдай бирге жашаган Каличеженин 3 баласы бар. Анын акыркы 1 жылдан бери Орусияда жумуштап келген жолдошунан зомбулукка кабылып, уртокмоктолуп, бирок чыдап эле жүрөт экен. Мурда жакшы жашачубуз, иштеп келгенден кийин эле мүнөзү өзгөрдү. Балким балдарыбыз жетилсе оңолор деп эле жашап жатам дейт. Турмуш курганыбызга 15 жыл болду. Күйөөм Россияга барып, ошол жакта жакшы эле иштеп, айлык байлык жөнөтүп турду. Анан азыр кандай эмне болуп атат? Ошол жактан келгенден кийин эле уруп согуп. Анан кантип атасыз? Ушуга эмне түрлө жүрө берейин деп атасызбы? Кантип атасыз? Эмне кылайын дейсиз? Азыр эми чыгып кетейин десең балдарың менен көчөдө калсаң. Мындай уруп сабаган күндөрү эмнени себеп кылып сабайт? Эмне кылды? Эмне үчүн урат? Энди ошол бир нерсенин аркасынан эле болбогон нерсенин аркасынан Россиядан келгенден бери өзгөрүп, ошонун аркасынан больницагадан бардым. Жыгылдым деп эле айтпай кое калдым. Ушинтип мындай таяк жеп жашай берейин дейсизби? Эмне кылайын деп ойлоп атасың эми? Энди ушул балдар зоройгондон кийин оңолуп кетет деп жүрөсүң да. Аймакта көпчүлүк учурда аялдар зомбулукка кабылганын жар салып, тийиштүү кызматтарга кайрылуудан кармана ары талашсыз. Минтип үй бүлөлүк басмырлоо менен зомбулукка кабылган аялдар мурдараак жергиликтүү акимчилик алдындагы үй бүлөнү коргоо бөлүмүнө арыз муңун айтып кайрылып турса, акыркы жылдары бул жака кайрылгандар да дээрлик жок кесе. Баткен облустук үй бүлөнү коргоо бөлүмүнүн башчысы Жумагүл Сатыбалдыева аймак аялдары ар намысын ачпайын деп, тартынчаактык менен үй бүлөдөгү абалды эч кимге айтпай жашай бергендердин саны арбын болушу мүмкүн дейт. Үй бүлөлүк маселеге зор зомбулукка дуушар болгондор кайрылыш чекен. Азыр 2 жылдан бери ушул бизде облуста аялдар укук коргоо органдарына кайрылып атышкандыр, бирок биздин жергиликтүү бийлик органдарына бул маселе боюнча кайрылгандар почти жокко эсе деп айтсам болот. Баткен облусунда баягы ар намыс деп өзүнүн намыстанып, өзүнүн укугун тебеленип, өзү укугун билбей жүргөн кыз келиндерибиз көп эле болсо керек деп ойлойм. Баткен облусу башка аймактарга салыштырмалуу социалдык жааты төмөнүрөөк болгондон бу айтор миграциялап жүргөндөрдүн саны арбын экени талашсыз. Ошол эле учурда бул тармактан табылган пайдага караганда зыяны да арбын болуп жаткандай. Үй бүлөлүк институтунун негизги критерийлери бузулуп, аял менен эркектин мамилеси үй бүлө куруу максатында эмес, жөн гана артына бала калтыруу сыяктуу болчудай. Ал эми жакшы, жароокер, түшүнүктүү жана бактылуу муун тарбиялаш үчүн сүйүүдө бири бирине төп келген чындыгында ата эне болушу керек эмеспи? Биз жөн гана үй бүлөлөрдү эмес, келе жаткан муунду жоготуп жаткандайбыз. Мындай моделдеги үй бүлөнү көрүп, балдарыбыз кандай үй бүлө кура алат деген суроо ачык кала бермекчи. Жеңиш Айдаров, Атайын IWPR радиосу үчүн. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR.net жана Кабар.net Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар.